Айтып кетейин дедим эле мен баягы бияка келип эме эткенде каршы добуш бердим эле. Азыр эми фактылар чыккандан кийин мен макулмун, колдоп берем. Анан алдын ала дагы айтып кетейин деген жерим да баягы бизде бирден эле депутаттарды алып кетип аткандай сезилип атат негизичи. Биз биякта отурабыз да көрүп жок, бул андай эмес. Азыр мен бүтүп алайын суроомдучу Камшек Кудурчаевич. Бирок ошого карабастан мен ойлойм менин коллегаларым арасында дагыдан дагы чыгат мындай фактылар. Просто баягы факты менен келгендечи бизге алдын ала все таки мындай түшүндүрүү иштери болуп туруп анан кийин добушка өтсөк да. Анткени баягыда добуш болуп кетти, мен түшүнбөстөн каршы добуш берип койдум да мисалычы. Азыркыдай фактылар менен келгенде мен дароо эле макул добушумду бермекмин да. Ошону айтып кетейин дегем силергечи. Рахмат.